Салам алейкум, устаз. Алейкум ассалам. Мага бир киши суроо берип калды: эмнеге Алла баарын мусулман кылган эмес деп. Эмнеге Алла Таала баардык адамдардын баардыгын кыргыз кылып койбоду? Баардыгын кыргыз кылып койсо, жакшы болмок эле. Же болбосо Алла Таалам эмнеге баардыгын мага окшош кылып койбоду? Анда чатак болмок да. Кимдин машинасын ким айдап кетти, каяктан табасың аны? Кимдин аялы ким, кимдин күйөөсү ким? Алланын хикматы да. Алла бирок ыйманга келгенде кезек кимди жакшы көрсө, ошого ыйман берет. Бирок Алла Таала бирөөнү мажбур кылбайт, баардыгына ошондой ыйманды кабыл ала турган мүмкүнчүлүк берет. Бирок ошол жөндөмдүүлүк мүмкүнчүлүктү жок кылгандан кийин, ал өзү ошого күнөөкөр, ошого себеп да. Алла Таала Куранда айтат: эгерде биз кааласак, баардыгын кылып коймокпуз дейт. Бирок Алла Таала кимге кааласа ыйман берет, кимге кааласа бербейт. Алланын даанышмандыгы, биз буга акылыбыз жетпейт да. Ассаламу алейкум, устаз. Эмне үчүн Алла Таала исламга каршы чыккандарды согуштурбай, жөн эле жүрөктөрүнө ыйман салып койгон эмес? Сыноо да бул дүйнө. Жөндөн жөн бериш, бейиш бере бербейт. Жөндөн жөн эле алып келип туруп эле. Алла Куранда айтат: биз мындай ыйман, хидаятты биз силерге жармаштырып берип коебузбу, талабыңар жок болсо дагы? Жок, Алла Тааланын бул хидаят өтө баалуу нерсе. Талап барбы, беребиз дейт. Хак жеткен, угулуп атат, нары жагынан кабыл алуу силерден дейт.